Мекенчегинде турган касиеттүү баткен эли, кайрадан сиздер менен жүз көрүшүп отурганыма терең кубанычтамын. Бизди албай турган түлкү эмес, иштей турган жолбос келди. Чындык барбы азыр? Баткен аймагына өзгөчө көңүл буруу зарыл экенин мен жакшы түшүнөм. Кудай буюрса, сиздер менен чогуу, биримдикте, ынтымакта сөзсүз баткенди көтөрөбүз. Сенден жардам сурайбыз. Элдин жашоосун жаңы деңгээлде көтөрөбүз. Жаштарга бир жакшы көңүл буруп коюңузду сиздер абдан суранам. Алсыраган экономиканы оңдоого чечкиндүү чаралар көрүлүп, коррупция менен айылышкан күрөштү уланта бермекчибиз. Жогорку соттун төрайымы Калиева бүгүн камакка алынышы мүмкүн. Бул тууралуу репортерге өздүк булактар билдиришти. Мага ылайык башкы прокуратура Жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиеваны кылмыш жообуна тартуу тууралуу сунуштаманы соттор кеңешинин алдындагы тартип комиссиясына берген. Бүгүн 29 декабрда түштөн кийин тартип комиссиясы аталган маселени карайт. Эгер тартип комиссиясы макулдугун берсе, УКМК алар алып барып жаткан соттук өндүрүштүн алкагында Калиеваны 48 саатка камакка алат. Белгилей кетсек, 24 декабрда УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев маалымат жыйын өткөрүп, анда жогорку сотто жергиликтүү сот системасын ишке ашыруу боюнча коррупциялык схема аныкталганын жана ага төрайым Гүлбара Калиеванын тиешеси бар экенин айтып, эгер соттор боюнча тартип комиссиясы макулдугун берсе, ал камакка алынаарын айткан. Кечээ 28 декабрда УКМКнын басма сөз кызматы Гүлбара Калиеваны иши боюнча толук далилдер бар экенин билдирген. Булак репортер кейдж. Президентке талапкерлер Адахан Мадумаров, Клара Сооронкулова, Каныбек Иманалиев, Канатбек Исаев шайлоодо биригип тандем түзүштү. Бул тууралуу бүгүн 29 декабрда бирдиктүү билдирүү жазышты. Жыйын учурунда президентке талапкерлер Садыр Жапаров, президенттик шайлоодо жеңип чыкса, митингдер жана нааразычылыктар болобу деген суроого жооп беришти. Каныбек Иманалиевдин айтымында шайлоочулардын убактысы жана маанайы 3 октябрда 6 октябрда көтөрүлүш болот деп эч ким күткөн эмес. Бирок ал кезде мыйзам бузуулар анчалык деле ачык болгон эмес дейт. Клара Сооронкулова тынч чогулууга ар бир жарандын ажырагыс укугу экенин билдирди. Эгерде шайлоо мыйзамсыз өтө турган болсо, нааразычылык акциясына чыгабыз. Анткени акыйкатсыз ишке карап тура албайбыз. Бирок митингдер тынчтык максатта болот деди Сооронкулова. Адахан Мадумаров Кыргызстан эл аралык коомчулукта татыктуу орунду ээлейби же жокпу айкын түшүнүшү керек деди. Эгерде шайлоо ушундай жол менен өтсө, анда мен Кыргыз Республикасы өзүнүн татыктуу ордун ээлерине күмөн санайм. Анткени биздин чет өлкөлүк өнөктөштөрүбүз Кыргызстандын конституциясына жана мыйзамдарына ылайык шайлоочуну адамдар менен гана кызматташтарын ачык айтышты деди ал. Булак репортер кеч. Бишкек Ош жолунда алма жүктө бара жаткан фуранын кабинасы толугу менен өрттөнүп кетти. Белгилүү болгондой кырсык аталган унаа жолдун 560 чакырымында, тактап айтканда топурак бели участкасында болгон. Окуянын күбөлөрү эч ким жаракат албаганын айтат. Эртең мененки саат 8:30 чамасында Ош облусунан Бишкек шаарын көздөй бара жаткан Volvo 420 үлгүсүндөгү жүк ташуучу автоунаа түттөп, жол четине токтоду. Андан кийин эле унаанын кабинасынан өрт чыга баштады. Ал ортодо өрт өчүрүү бригадасы келип, өрттү толугу менен өчүрдү. Бирок унаанын кабинасы толугу менен күйүп кетти. Анда 2 адам бар экен. Алар унаага алма жүктөп алышкан экен, бактыга жараша эч ким жабыр тарткан жок дейт окуянын күбөлөрү. Бул маалыматты Сузак райондук өрт өчүрүү бөлүмү да тастыктап, тилсиз жоо саат 9:25 толугу менен өчүрүлгөнүн жана өрттүн себеби такталып жатканын билдиришти. Булак Турмуш кечип. Бул Ош Бишкек жолу. Биякта топурак бел ташуусу бар, маданият барпы жолу курулуп аткан. Мында алма жүктөп бараткан фура кабинасы толугу менен күйүп кеткен. Өзүңүздөр көргөндөй мынакей. Менчи таңга жуукканда болгондугу байкалып атат, анткени мындан мотор жагынан түтүн чыгып атканы байкалат. Мында алмалар чачылып жатат. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин активдүү тарапкери Темирлан Султанбеков башкы прокуратурага жогорку кеңештин экс-спикери Асылбек Жээнбековду жоопко тартуу талабы менен кайрылды. Бул тууралуу видео кайрылуусун Facebook социалдык тармагындагы баракчасына 28 декабрда жарыялады.
Султанбековтун айтымында Асылбек Жээнбеков спикер болуп турганда бир катар мыйзам бузууларга жол берген. Тактап айтканда, сөз ЖЭБди модернизациялоо боюнча келишимди ратификациялоо жөнүндө болуп жатат. Бул иш боюнча Алмазбек Атамбаев жана экс-премьер-министр Сапар Исаков баш болгон мурдагы жогорку кызматтагы адамдар соттолду. Жаш саясатчы Асылбек Жээнбековго байланыштуу башкы прокуратурага кайрадан кайрылуу жолдогонун билдирди. Сооронбай Жээнбековдун отставкасынан кийин келген башкы прокурор канчалык деңгээлде адилеттүү болорун көрөбүз, деди Султанбеков. Белгилей кетсек, Асылбек Жээнбеков экс-президент Сооронбай Жээнбековдун бир тууган иниси. Президент Жээнбеков 2020 жылдын октябрь айында болгон саясий кризистен кийин кызматтан мөөнөтүнөн мурда кеткен. Азык-түлүк коопсуздугун жана тамактанууну камсыз кылуу программасынын алкагында сапатсыз жана мөөнөтү өтүп кеткен продукцияны сатып алуунун курмандыгы болгон жарандардын кайрылуусу боюнча Бишкек шаарында финансы полициясы жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү менен биргеликте иш-чараларды өткөрдү. Анын жүрүшүндө Садыгалиев көчөсүндөгү кампа текшерүүгө алынып, анда мөөнөтү өтүп кеткен кондитердик таттуулар ири көлөмдө сакталганы аныкталды. Ошол эле кампада аталган жоопкерчилиги чектелген коомунун кызматкерлери таттуулардын жарактуулук мөөнөтүн жана чыгарылган күнүн өзгөртүп турушкан. Далил катары ар кандай шаймандар табылган. Учурда бул факты боюнча тергөө иштери жүрүп, аны экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын төрагасы Сыймык Жапыкеев жеке көзөмөлүнө алганы жазылат маалыматта. Так, сегодня в рамках проводимых мероприятий в рамках уголовного дела было выявлено складское помещение. Совместно с журналистами выявлено складское помещение, где находится большое количество просроченной продукции, перебитой продукции, где продукция была перебита, либо растерты даты. Кроме того, был обнаружен аппарат по перебивке продукции. Да. Вот смотрите, был обнаружен аппарат, который непосредственно, при помощи которого непосредственно производит перебивку, перебивку сроков. Так, это вот сами даты. Можно любую дату ставить на этот, на продукцию. Любую дату можно ставить. Тоже аппарат. Это по перебивке. Сами ленты. И основной аппарат, вот он. Это основной аппарат. Это основной аппарат. Так, и вот это тоже. Это аппарат по перебивке дат на продукции. Все это нами было изъято в ходе проведенных оперативных мероприятий на складском помещении. Бүгүн 29 декабрда Чүй облусунун Сокулук районундагы Кызыл Туу айыл өкмөтүнө караштуу Токпай айылындагы жаң курулган мектептин бала бакчага ылайыкталган имараты күйүп кетти. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн айтымында жакында мектептин ачылышы болмок. Мектептин күйүп кеткен жана өрттөн сакталып калган имараттары жалпысынан 49 миллион сомго демирчилер тарабынан курулган. Өзгөчө кырдаалар министрлигинин маалыматына караганда, куткаруучуларга Токпай айылында медреседен өрт чыкканы тууралуу маалымат түшкөн. Өрттү өчүрүүгө саат 12:05 Сокулук райондук номер 23 өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан бир бөлүм, саат 12:18 Ленин райондук номер 6 өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан бир бөлүм, жалпы 2 бөлүм, саат 12:28 Бишкек шаардык номер 8 өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан суу ташуучу унаа тартылган. Булак Турмуш. Апрель телеканалы мындан кийин телеэфирге чыгуу укугуна ээ болду. Бул тууралуу аталган телеканалдын сайтында маалымдалды. Белгиленгендей, 2020 жылдын 15 декабрында Бишкек шаарынын Октябрь райондук сотунун судьясы аскер прокуратурасына доо арызды канааттандырган жок. Мындан улам Апрель телеканалы расмий түрдө эфирге чыгуу укугун алды. Телеканалдын директору Дмитрий Ложников укуктурууну калыбына келтирүү маселеси Апрель ТВ'нын негиздөөчүлөрүнүн чечимине байланыштуу болоорун айтты. Учурда Апрель ТВ'нын эки негиздөөчүсү дагы Кыргыз Республикасынын экс-президенти Алмазбек Атамбаев жана Апрель коомдук фондунун директору Фарид Ниязов камакта. Телеканалдардын бирөөсү 2019 жылы 7 августта кечинде Койташ айылындагы башламандык башталгандан бир сааттай өткөндөн кийин токтотулган. Ошондой эле Апрель телеканалы менен биргеликте 10 жакын телеканал өчүрүлгөн. Кийинчерээк Апрель телеканалы бир нече жолу эфирге чыгууга аракет кылып, бирок ар кандай тоскоолдуктардан улам, анын ичинде аскер прокуратурасы тарабынан ишке ашпай калган. Булак Кыргыз Тудей.
Москванын бір бұрында Қырғызстандық жаран чатырды қардан тазылап жатқан жерінен құлап кетіп қаза болды. Бұл туралы Россиялық жалпыға малымдау қаражаттары жазып шықты. Малым болғандай қырсық кеше 28 декабрьде сағат 20:30 шамасында болған. 31 жаштағы Қырғызстанның жараны үйдің чатырындағы қарды тазылап жатып құлап кеткен. Қырғыз жараны алған жарақатынан ұлам жерінен көз жұмған. Бұлақ Қырғыз Тудай. Ақын атқарушы Марат Алыбаевтың қызы Ырча Анжеликаның атқарусындағы Жашау Керемет аты ыры үшін алғаш 20,000, еңкерек $3,000 сұраған. Бұл туралы Ырча 28 декабрьде өзінің Инстаграм барақшасы арқылы хабарлады. Ырчылардың чыры бүтпеді. Жашау Керемет аты ырды емі тақыр атқарбайым. Бұл ырдан баш тарттым. Тапқан ақшамды Аллах разычылығы үшін мұқтаждарға бергенім оң. Мен анда 5 жашта елім. Чуак Сатаев, Марат Алыбаев ағаларымызды үйдегі отыруштарда тойлерді көріп жүрчіз. Ата-енелеріміз ырларын сүйіп ырдағанда біздағы жаттап қалчыз. Анда бүгін күдей мызамдар жоқ әлі. Қалаған автордың атын айтып ырдашчу. Алар өз қалулары менен билік қылып жазып беріп, батасын берчу. Албетте, мен Қырғыз Республикасының мызамдарына башыем, бирок бардық нерсе чеги менен болуш керек. 1995 жылдан бери атқарып келе жатқан ырды атқаруыма тыюу салышты. Атасынан ырларын патенттен өткөрүп алган Марат Алыбаев агабыздын кызы атқарууга уруксат берүүгө $20,000, андан соң $3,000 талап кылды. Бардык авторлар алчу акчадан баш тартты. Кеп акчада эмес, кеп адамдын ач көздүгүнөн бү деп жаман болуп жатам. Жүрөгүм сыгылып, денем чымырап, мойнум болуп, шагым сынууда. Ушундай бир алыска качып кетким келип жатат. Менин аудиом жазылып жатат. Интернетке таратам деп талуу жериме тийди. Алдын ала бул маалыматты кыскартып чыгарууну чечтим, дейт Анжелика. Булак Арба Кейч. Бишкек ошуна жолунда таксисти коркутуп, унаасын орто жолдон тартып алган шектүү кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, 13 декабрь күнү болжол менен Ош шаарынан белгисиз адам таксиге отуруп, айдоочудан Жалал Абадка чейин жеткирип коюуну суранган. Жалал Абад облусунун Созак району аркылуу бара жатып, Бишкек ошуна жолунун болжол менен 615 километр аралыгында белгисиз адам айдоочуга кол салган. Куралга окшош предмет менен коркутуп, талаа тарапка айдоону талап кылган. Барп айлокмөтүнүн аймагынан ээн жерден кол салган адам айдоочуну байлап, бирок жабырлануучу качып кетүүгө үлгүргөн. Аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, Созак райондук ички иштер бөлүмү сотко чейинки өндүрүштү баштаган. Ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында милиция кызматы шектүүлөрдүн аты жөнүн аныктап, ал Ош облусунун Өзгөн районунун жашоочусу 33 жаштагы жаран экени аныкталган. Кармоо учурунда кылмышкер жабырлануучуга таандык ДНК-матиз үлгүсүндөгү унааны 50,000 сомго башкаларга сатып жибергендиги маалым болгон. Учурда унаа табылып, иликтөө иштери уланууда. Түп районуна караштуу 9 Булак айыл өкмөтүнүн көк бөрү боюнча биринчилиги уюштурулду. Спорттук мелдешке айыл аймактан 3 курама команда катышкан. Иш-чаранын максаты жаштарды сергек жашоого үндөө, айыл ичинде ынтымакты чыңдоо. Улуттук көк бөрү оюнунда 9 Булак айыл аймагынан 3 курама команда ат салышты. Оюндун жыйынтыгында 1-чи, 2-чи, 3-чү орунга медаль, грамоталар, акчалай сыйлыктар тапшырылып, андан сырткары мыкты чабуулчу деген наам берилди. Бул аракет элеттик жаштарды ынтымакка чакыруу жана спирт ичимдигинен чылым чегүүдөн алыс кылып, сергек жашоого үндөө болуп саналат, деди оюндун судьясы Эрлан Шатемиров. Булак Турмушкеч.